элдерге жанагында болгон белгилүү инсандар бар. Ошол инсандардын бири деп ошо жанагы умма деген ошондой билебиз. Анан өзгөчө кылдарлар министрлиги мисалы Турцияда жанагында болгон зилзаладан иш-чараларды алып барганда, куткаруу иш-чараларын алып барганда дагы ошондой жакшы. Балдарыбыз келип атканда дагы аэропорттон түн болсо дагы ошондой болуп тосуп алып, былтыркы эле мисалы Баткен окуяларында дагы аябай мындай көптөгөн жардамыңыздарды бердиңиздер Баткен элине. Министрлик сиздердин ишиңиздерди ошо өзгөчө кылдарда жаатында мындай жогору баалайбыз. Ошого бул сыйлыкты сиздерге ылайыктуу деп таптык. Ошонун негизинде бүгүн тапшырып атабыз.